Bizning kanalga yazılıngızlar. Sizler üçün kızmat kılabız. Ат сатлат жазгы үчасы улагы 100% гарантия. 5-5 алыман ортого жакшы ойной турат чуркайт. Универсал буту колу таза, озу элпек, атасы энеси данчак. Оюнга салып текшерип алсаңар болот. Баасы $10,000. Байланышуу телефон номерлер WhatsApp 0551 28 01 07. Ат сатлат 200 000 сом, кара байыр улакка чуркайт, катуу урат, ортого ойнойт, үйрү бар. Байланыштуу номерлер 0779 60 54 96. WhatsApp номерлери чалып байлансаңыздар болот. Төрт жаштагы ат сатлат, буту колу таза, урганы жүгүргөнү жакшы, гарантия 100%, баасы 180 000 сом. Байланышуу телефон номерлер 0707 61 70 94. Ат токмокто. Чоң байкелер, баттөлөмдөр, көп акчалар. OneExpertте комментариядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Сизди коэффициент күтүүдө.